Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында Чарпалек көрсөтүүсү жана анын алып баруучусу мен Расул Абазбеков. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздө коомдогу актуалдуу жана кызыгууну жараткан суроо маселелерди талкуулайбыз. Балдардын абалын жакшыртуу максатында өткөн жылы 21 июнда мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндө мыйзамды Жогорку Кеңеш колдоп, ага президент Алмазбек Атамбаев август айынын башында кол койгон. Мыйзамга ылайык жаңы төрөлгөн балага мамлекет тарабынан сүйүнчү акча берилет. Андан сырткары 3 жашка чейинки балдарды кароо үчүн жөлөк пул дагы бөлүнөт. Жөлөк пулдун көлөмүн өкмөт жыл сайын бюджет мүмкүнчүлүк менен экономикалык абалды эске алуу менен белгилейт деп аталат. Мыйзам качан күчүнө кирип, кимге кандай жөлөк пул берилет деген суроолордун тегерегинде бүгүн көрсөтүүбүздө кеп кылабыз жана бул үчүн атайын конокторду студияга чакырганбыз. Чарпалектин бүгүнкү коноктору Улупка коомдук фондунун кеңешчиси эксперт Мамасали Жолдошев. Ал эми экинчи конок Ош шаардык социалдык коргоо башкармалыгынын башчысынын орун басары Базарбай Исаев. Урматтуу коноктор, биздин студиябызга куш келипсиздер. Алгач эле журналисттер даярдаган маалыматка көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин маекти баштасак. 2018 жылдан жөлөк пул жаңы эрежелер менен чегерилет. Эмне өзгөрөт? Азыр аз камсыз болгон үй бүлөлөргө гана ымыркай төрөлгөндө 3000 сом сүйүнчү пул чегерилет. Жаңы мыйзам боюнча ар бир төрөлгөн балага 4000 сом, тоолуу аймакта 5000 сом сүйүнчү пул берилет. Азыр аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына гана жөлөк пул берилет. Үй бүлөнүн аз камсыз болгону кантип аныкталчу? Кыргызстанда кепилденген минималдык киреше 900 сом деп аныкталган. Мисалы, 4 балалуу үй бүлө мүчөлөрүнүн санын ушул суммага көбөйтөбүз. 900 сомду 6 кишиге көбөйтсөк 5400 сом. Демек, бул үй бүлөнүн кирешеси айына 5400 сомдон ашпаса гана балдарына мамлекет жөлөк пул берип келет. Жаңы мыйзам боюнча төрөлгөн бардык балага 3 жашка чейин жөлөк пул берилет. 3 жана андан көп балалуу үй бүлөлөргө 3-чү жана андан кийинки балдарына жөлөк пул берилет. Азыр жөлөк пулдун орточо көлөмү 874 сом. Жаңы мыйзам боюнча 3 жашка чейин ар бир балага 700 сом, тоолуу аймакта 875 сом, 3 жаштан кийин 3-чү жана андан кийинки балага 600 сом, тоолуу аймакта 625 сом чегерилет. Азыр өлкө боюнча 279 миң балага жөлөк пул берилет. Жаңы жылдан тарта мамлекет 660 миң балага колдоо көрсөтө баштайт. Баарына тегиз жөлөк пул бериле баштаган менен 2 балалуу үй бүлөдөгү чирпөлөр 3 жашка толгон соң же 3 жана андан көп балалуу үй бүлөлөрдөгү эң улуу 2 балага колдоо көрсөтүлбөй калат. Социалдык өнүгүү башкармалыгынын эсебинде азыр жөлөк пул алып жаткан 279 миң баланын 7% же 20 миңдейи мамлекеттин каржылык колдоосунан ажырайт. Азыр жыл сайын жөлөк пулга казынадан 6 миллиард сом сарпталат. Жаңы жылдан тарта 7 миллиард 800 миллион сом керек болот. Башкача айтканда, мамлекеттик казынадан 1 миллиард 800 миллион сомго көп каражат ажыратылышы керек. Азыр жөлөк пул чыгарууга зарыл болгон документтердин саны 8ге жетсе, эми жаңы мыйзам боюнча 3 гана кагаз, баланын көлүгү, энесинин паспорту жана үй бүлөнүн жашаган жеринен маалымат керек. Урматтуу коноктор, мен биринчи суроом мына Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндө мыйзам долбоору 18 жылдан баштап күчүнө кирет деп айтылып атат. Ушул боюнча болот. Сүйүнчү жана жөлөк пулдар качандан баштап берилет мыйзамга ылайык? Ушул жөнүндө маалыматтан баштасак, Базарбай мырза, сизден баштайлы. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен социалдык өнүгүү башкармасынын орун басары болом. Мына жөлөк пулдар боюнча бүгүнкү күнгө чейин эски мыйзам негизинде иштеп атабыз. Эски мыйзам боюнча шаарыбызда 250 жөлөк пул алуучу бар, 683 балага төлөйбүз. Бир айлык потребный суммабыз 250 миң. Жаңы мыйзам боюнча мына өкмөтүбүз президент кол койду. Жаңы мыйзам боюнча мына 1 январдан баштап жөлөк пулдарды төлөө тартибы жаңы төрөлгөн, 1 январдан жаңы төрөлгөн балдардын ар бирине 4000 сом өлчөмүндө жөлөк пул төлөйбүз. Андан ташкары
Азыр биз өшө чыккан топтомубуз кичкене депутаттар аркасында депутаттар даработка кирип кетти, кичкене өзгөрүүлөр болду. Ал токтом боюнча токтом чыгарылды менен 1 апрелге чейин, бул кичкене 3 айга чейин мөнөткө токтоп турат. Ол мезгилде ар бир балага 3-чү баладан баштап, 3-чү бала 3-кө киргенге чейин 700 сомдон жөлөк пул берабыз. 3 жаштан өткөндөн кийин 500 сомдон жөлөк пул берип барабыз. Бирок ал мыйзам бүгүнкүгө чейин күчүнө кире элекпи? 1 январ 18-нчинде жаңы төрөлгөн балдарга күчүнө кирди. Бирок мынабу 3 жашка чейин, 3 жаштан 16 жашка чейин кичинекей депутаттар даработка кетти. Түшүндүм. Бул маселе боюнча сиз мына эксперт катары айтсаңыз, эмнеси чийки болуп калган? Эмне үчүн кайрадан иштеп чыгууга кетти? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Менин оюм бизде бул жаңы мыйзамга чейин деле пособияда жөлөк пул төлөнүп жүргөн да. Ооба. Анан эми мунун 3 айга аркага жылганы азыр жаңы 1 январдан баштап жаңы пособияны төлөй турган болсок, мурдагы пособия алгандар совсем калып калат. Ошон үчүн 3 айга жылдырганы менин оюм боюнча туура эле. Азыр 3 айга жылдырып туруп, мурдагы пособия алып жүргөндөрдөн кимдер жаңы пособияга ээлешет? Кимдер ээлешпейт? Анан ошондон кийин анан тактап туруп төлөсө туура эле болот демекчимин. Буга чейин жөлөк пулдар болгон да, туурабы? Ушулар жөнүндө айтсаңыз, ал эскиси менен азыркы жаңысынын айырмасы канчалык болот? Эскиде кандай муктаждык бар эле кабыл алганга? Эскиси боюнча азыр эле айтып кеттиңиз да, шаарда канча эне канча бала алат? 250 дедиңиз. 250 эне 683 бала алат пособие. Ар бир бала 683 бала 810 сомдон алат. Эскиси боюнча. Эң жаңысы боюнча 3 жашка чейинги төрөлгөн балдар 700 сомдон, 3 жаштан 16 жашка чейин 500 сомдон жөлөк пул алышат. Айырмасы кандай? Азайып калып атабы же кандай? Айырмасы пособиеге көп немелерди мурдагы эски закон боюнча көп ийлешпейт эле да. Эрде ата энесинин кирешеси, чоң энесинин пенсиясы, тапкан кирешеси эсептелет. Ошон үчүн көп жарандар, көп глава семьялар ийлешпей калган. А муну жаңыда иштейби, иштебейби ошо чилин семьялар келсе, подряд 3 жашка чейин болгон балдарга жанагы кайталап атам, 700 сомдон 3 жаштан жукарысы 3-чү, 4-чү, 5-чү балдарга 500 сомдон жөлөк пул берип барат. Сизден сурайынчы, бул айырмасы кандай? Эми үчүн мурда системадан кайттык? Менин түшүнүгүм боюнча бул жерде пособие дегенде бир эле сөз болуп атканы менен анын түрү көп. Жана сүйүнчү пул деп отделенип атат. Анан 3 жашка чейин деп отделенип атат. Андан тышкары инвалидность деген бар. Тубаса инвалид болот, кийин төрөлгөндөн инвалид болот, 1-чү, 2-чү, 3-чү группа деген. Ата энеси жок, томолок жетим болот. Атасы бар, апасы жок, апасы бар, атасы жок, жарым жетим болот. Ошондойго карап туруп төлөш керек да. Анан эми жаңы закондо, мыйзамда жанагындай кылып калгандан кийин баардыгын эле төлөй бергенге мүмкүнчүлүк болбой атат. Ошон үчүн такташ керек болуп атат да. Тактап мурда кимдер алып жүргөн? Себеби мына мен жакында бир жылдай болуп калды, телевизордон көрдүм, Россияда деле Дальний Востокто өзү семейный бюджети позволяет, но пособие алып жүргөн экен. Тапшырып койгон алып алып. Мыйзам бузуу бул. Мыйзам бузуу. Вот ошондой эми бизде ошондой болуп калбаш үчүн баягы кыргызча айтканда жети өлчөп бир кес дегендей дагы 3 айга чейин текшерип туруп тактап мыйзам кабыл мыйзам күчүнө кирди деп атпайбы? Мыйзам күчүнө кирген менен эми ошону убактылуу тактап алыкча токтотулат. Мисалы мурдагы боюнча сиз дагы айттыңыз да, мурда деле ушундай сөздөр бар болчу да, кирешеси деле жетиштүү болсо деле сөзсүз түрдө жөлөк пул алып жүргөндөр, жакшы эле турмушта жашагандар деле жөлөк пул алып жүргөн деген сөз болгон, туурабы? Андан кийин ошондуктан анын кирешесин эсептегенге өткөнбүз. Кирешесин эсептегенге өткөндө үйдө турган эски машина, чоң ата менен чоң энесинин пенсиясы дагы киреше катары эсептеген, анан бербей калган жөлөк пулдар болсо анын дагы отун эсептеген. Туурабы эле, туура эмес беле? Эми бу жерде
Бул жерде мынандай деп айтат элем да мен. Үлүш жердин, маселен, доходу мынанча деп эсептеген менен ошол эсептеген боюнча доход түшөбү деген вопрос болот да көбү. Сиз маселен сиздин 5-50 сотик жериңиз болсо ошол жерден сен 10,000 сом доход аласың. Фактически аласың ошону. Сен албай калышың да мүмкүн. Андан көп алышың да мүмкүн. Түшүндүм. Вот ошон үчүн бирде эми жанагындай болуп атат да, такташ керек болуп, даже немени деле пенсияны деле бизде айыр жерлеринде үлүш жердин оплатасын көтөрүп пенсияны көбөйтөбүз деп. Анан кайтара ордуна түшүрдүк го, туурабы? Ошондой болуп атат да. Эми азыр мыйзам кирди деп туруп төлөп алсак, кийин кайтарыш. Мурдагы система менен азыркы системанын айырмасы канча болуп атат эми? Канча, мисалы айталы, шаардык социалдык коргоо башкармалыгынан акча төлөнө турган акчанын көлөмү көбөйүү. Андан кийин бул биринчиден, экинчиден жанагындай кирешеси жана башка нерселер мүмкүнчүлүк берсе деле жөлөк ала бергендердин саны көбөйүү. Кандай анализ барбы ушуга? Бизге анализ бар. Буга чейин мен айттым, азыр пособие алуучулар жанагы доход менен эсептейт эле. Доход менен эсептегенде өзүбүз өкмөтүбүз ушул доходко өзүнүн деңгээлин коюп койгон. Ушул деңгээл ар бир балага бөлүп келгенде, мына сиз зарплатаңызды бөлгөндө членсемиде 5 адам болсо 900 сомдон ашпаса пособие чектелбейт. Муну жаңы законда алар жок, ал граница жок. Ата эненин паспорту, баланын метрикеси, жашаган жерин справка, ЗАГСынын негизинде эле пособие чектелет да. Бул киреше эске алынбайт. Алынбайт. Эми мамлекеттик бюджетке андан арыдагы күч келеби? Күч келет. Азыр мына биз 230-234 энеге төлөп жүргөн акчабыз 250 мисалы азыр бир айлык потребный суммабыз ош шаарында 20 миллионго туура келет. 20 миллион. Ооба. Мурда канча эле? 250 000 ай сайын. Сразу пособие алуучулардын көлөмү көбөйөт. Түшүндүм. Мына 1 жылга 1,8 миллиард акча Кыргызстан боюнча кошумча акча табыш керек деп атат да. Мынакей сиз эксперт катары айтсаңыз, канчалык сөзсүз түрдө муктаж болгон үй бүлөлөрдүн саны көп Кыргызстанда. Аларга бериш керек. Бирок азыркындай алгоритм менен канчалык деңгээлде мурдагы системаны алмаштыруунун зарылчылыгы бар эле? Бул популисттик кадам эмеспи? Жок, бул жерде менин оюм боюнча демографический процесс деген да бар да. Жанагы сүйүнчү пулду берип атканы биздин калктын саны да өсүш керек да. Себеби дегенде мен билем, маселен 1-2 жыл мурун Россияда Путинге окумуштуулар колоколан урду. Если мы так пойдем, 15 жыл, 20 жылдан кийин Россиянын калкынын 60% мигранттар түзүп калат деп. Вот ошондо, значит, миграция кылыш керек. Демография кылыш керек. Эми бул жерде ошол жана сүйүнчү пулду берип атканы эми бизден калкта өсүш керек деген смысл деген. Азыр бир жолу бериле турган сүйүнчү сөз болот. Азыркы мыйзам долбоор боюнча балага сүйүнчү бул бала төрөлгөндө 1 жолу 4,000 сом акча берилет. Бул биринчиси. Экинчиси балага жөлөк деп аталат экен. Ал боюнча 3 жашка чейинки ар бир баланы багууга каралган ай сайын берилчү жөлөк бул 700 сом. Анан үй бүлөгө көмөк экен. 3-16 жашка чейинки ар бир үчүнчү балага ай сайын бериле турган жөлөк бул 500 сом экен. Туурабы? Ушул жөнүндө сүйлөп атам да. Канчалык деңгээлде бул мамлекет эми менин оюм боюнча муну демографияны көтөргөнгө жардам демографияны көтөргөн жагынан дагы неме кылбаганда деле бул жерде эми мыйзамды кабыл алып коюшкан реалине караш керек да. Реалине караш керек. Азыр биз өзүбүз никомуне секрет бюджетти 2018 жылга 20 миллиард лишним дефицитимга бекиттик, туурабы? Анан өзү бюджетибиз 20 миллиард болсо дефицит менен бекитип, анан дагы бул мыйзамды киргизип алып основной конфликт мамлекет менен элдин ортосунда айлыктан чыгат. Айлыгын төлөй албай атып эми конечно не дай бог ай болгон да бизде 90-жылдан кийин Аскар Акаевдин убагында Курманбек айлыгыбыз төлөй албай калдык. Иштегендердин айлыгын төлөй албай калып арак завод иштегендерге арак бердик, текстиль иштегендерге текстиль материалын бердик, туурабы? Эми ошондо айлыкты төлөй албай атканда плюс кетему дагы пособиянын адамдары да чыгып турса мени мына чакарыз давай төлө деп
это хорошо мне переведет деген сөзді жақсы қабылдайды. Демек, сіздің ойыңыз бойынша бұл біраз популистік қадам болады, тұр? Популистік қадам есептес керек, да? Ол мен ойым бойынша мына 3 ай алғаны, 3 ай срокты конкретно есептеп, қанша кетеді, кімге төлеш керек, қантып төлеш керек, ал емне қалады деген де сұрау болу керек, да? Түсіндім. Мында сөз бар да елде. Төшеуіңе қарап отырсын дейді, тұр? Ова. Мына сіздер социалдық қорғау қызметінің қызметкерлері, сіздерден сұрады өле шу мұйзам қаулы алып атқанда. Сіздер есептеп бергенсіздер бе, анализ бергенсіздер бе. Мысалы, емі 250 мин сом беріп жүрсіңір бұға шейін. Ал сұлма автоматтық түрлі 20 миллион сом ғой шықса. Анан қандай болады деп айтқым келіп отырады да. Сөніштерді бергенбіз, бірақ шарында жөлік бұл алушылар аябай насилеге қарағанда бір ондан ике тур келеді да алушылар санынчы. Мысалы үшін статистика данные бойынша 257 мин берсе, атақ шарында 5,5 миллионға жақын ел бар. Үшін үшін біз сөнішіміз бергенбіз бұл, мен дағы айткенмін, бұл сумманы ай сайын мана потребный сумманы 12-ші числодан 25-ші числоға дейін үкімет береді, төле беріп отырмыз. Уақытында төле беріп отыр. Енді бұл огромный сумма, дағы мен ойланып қалды, бұл сумманы үкімет өз тауып уақытында бере ала алады. Түсіндім. Мына сүйінші бұл мызам 18-ші жылда мына біздің кіргенінде мына 9 күн болып отырады да. Ушул 18 жылдан баштап төрөлгөн гана балдарга төлөнүп баштайбы, жакындай болот. Пособиелерчи. Жөлөк пулдар. Пул 1 январдан төрөлгөн балдарга төлөнөт. 4 000 сомдон эгерде 31 декабрь 17-ci төрөлүп койгон балага сүйүнчү жок. Бу эски мизам боюнча 2700 сом берилет, агар укугу болсо пособие. Жаңы боюнча ошо 1 январдан төрөлгөн балдарга 4 000 сом берилет. Бүгүнгө чейин мына бүгүн бизде 9-ci жылга чейин 20 жаран кайрылды. 1 январдан бери төрөлгөн балдарга. 9 күндүн ичинде. Мен интернетти карап отуруп, бул темага даярданып атып, мындай суроолорду да көрдүм, ушундай жазыштыр да. Ош шаарында жашап жатабыз, балдарыбыз Ошто төрөлгөн дейт. Бирок каттообуз Баткен областында экен дейт да. Булар алышабы? Мага мен бир сразу эле жооп берейин. Жерде эски мизамда дагы, жаңы мизамда дагы каерде катталган болсо ошол жерден жөлөкпү төлөнөт. Кандай? Каерде катталган болсо ошол жака барып алышат. Ошол жерден төлөнөт. Потому что жашаган жери биз сразу эле мына обетке чейин документ алсак, обеттен кийин биз кесип деген базабыз бар. Ошого түшүрөбүз да. Мынасы жаран, ошонун жараны деп. Бирок аны Баткенди документин тактап алгынча адресин бирөөдөн справка алыш керек. Бизде вакытынча каерде турат. Ушу маалыматты алып келгенден кийин биз аны караштырып, алга дагы жөлөк пул беришке аракет кылабыз. Тоолуу аймактарга карап жөлөк пулдардын суммасы өзгөрөбү, өзгөрбөйбү? Өзгөрөт. Жерде өздөрүнө тоолуу аймактар коэффициенти бар. Коэффициенти бар. Ал категория болуп, пенсияда дагы, зарплатада дагы, пособияда бардык жөлөк пул жөнүндө айтасыз. Жөлөк пул боюнча эле ар бир райондо өзүнүн коэффициенти бар. Мисалы, Алайда эмне? Чоң Алайда. Чоң Алайда өздөрүнүн коэффициенти бар. Энди биз көбүрөөк ал шаарда иштеген үчүн уларды коэффициентинен унча демек сөзсүз түрдө ал коэффициент өзгөрөт экен да. Тоңуз Торово, Высокогорье, Чаткальск район дегендер. Только пенсияга дагы. Пенсияга да, зарплатага деле Высокогорье төлөнөт да. Жок. Эми дагы бир айта турган нерсе, жана бияк айтып атпайбы, кайерде төрөлгөн болсо, кайерде прописка болсо деп. Анан эми булар айтып атпайбы, ата энеси кайерде прописка болсо, ошол жерден бериш керек деп. Анан место рождения эми азыркы заманда ушундай. Эми бирок мисалы мына сиз айталы өзгөндө турсаңыз, баланы шаарда төрөлдү дейли. Бирок ушунда сиздин өзүңүздүн жашаган жериңизге карап төрөлөт деген маселе мен айтып атат да. Бул жака келип факт ушул жерде жашап аткандыгыңызды далилдеп берсеңиз, эгерде маалымдама алсаңыз, демек ушул жерге өткөрүлүп берилет деген нерсени айттыңыз. Түшүндүм. Азыр дагы бир мындай ата энелерден окшойт, мына ушу суроо келген экен, мен интернеттен көрдүм. Үй бүлөдө 5 баланын үчөөсү 1,5 жаштан 6 жашка чейинкилер болсо дейт. Жөлөк пул үчөөнө тең берилеби же кандай болот?
Мен бир жарым жаштан үч жашка чейин жанагындай айткандай 700 сомдон 3 баласыга. Андан жогорусу 3 жаштан өткөнүнө ар бириге 500 сом. Ар бириге 500 сом болот. Урматтуу коноктор, ырастык билдирем бизге келип суроолорго жооп бергендигиңиздер үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетсем, бүгүн бизде конокто Исаев Базарбай, Ош шаардык социалдык коргоо башкармалыгынын башчысынын орун басары, ошондой эле Жолдошов Масалы, Улыбка коомдук фондунун консультант эксперттери болушту. Сиздерге дагы бир ирет ыраазылык билдирем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизди ар жуманын 2-чи жана 6-чы күндөрү Ынтымак телеканалынан көрүңүздөр. Сиздер менен мен Расул Абазбек уулу болдум. Чарпалек, биз маалыматты жеткиребиз.